Бала кандай? Бул айыл тургундары Ош облусуна караган Мады айыл өкмөтүнүн жашоочулары. Алар Мекенчил саясий партиясынын өкүлү Жылдыз Жолдошованы күн батканына карабай күтүп, ар бир таамай айтылган сөзүн угуп отурушат. Шайлоочулар менен жолуккан Жолдошова жарандарды туура тандоо жасоого чакырып, эл үчүн иштеген партияны шайлоого үгүттөөдө. Шайлоочуларга атаандаш партиялар добуш үчүн тыйын берген болсо, акчаларын кайтарып берүүнү өтүндү. Талашып калп эле жалган сөздөрдү айтышты. Ошон үчүн кудай тобо кылдым дегиле да, ким акча алып алсаңар, алып барып берип эле койгулачы. Просто алып барып айткыла: «Кечирип коесуңар, мен адашып алып алыпмын, мына ошол арам акчаңарды кайтарып бердим», — деп койгулачы. Аталган аймак Жолдошовага жат эмес, өзү туулуп өскөн кичи мекени. Мындан улам андагы көйгөйлөрдү жоон териси менен сезип, чечүү жолдорун да жакшы билери талашсыз. Жолдошова буга чейин трибунада эл тарабын талашып, келечеги үчүн күрөшкө чыгып келгени элдин эсинде. Бул жолку шайлоодо Мекенчил партиясы менен биргеликте элдин үмүтүн, тынч жашоосу үчүн депутаттыкка аттанганын билдирет. Биздин элибизде чоң о жаркырап турган жылдыздай эле неме, авторитети бар. «Биздин Жылдыз, биздин Жылдыз» деп мен ыр жазат элем кичине. Азыр ошо ырым бар, немеде, китепте турат. Кызыбыз Жылдыз биздин өзүбүздүн Мады айыл өкмөтүнүн кызы. Ушул кыздын биз баардык убактарда эле билебиз Жылдыздын немесин, жакшылыктарын. Ушуну колдоп коюуга баардыгыбыз сөз беребиз. Иштериң илгери болсун, ушу депутатка койгон. Эскерте кетсек, Мекенчил партиясы менен бараткан Жылдыз Жолдошова буга чейин бир катар эл үчүн эмгегин сиңип, мекендештердин ыраазычылыгына татып келген. Далил катары тургундар депутаттыкка талапкер айымга арнап ырлар жазышканы жана бала чагын эске алгандарын айтсак болот. Ошол эле учурда Мекенчил саясий партиясынын шайлоо программасы төрт багыттан турат. Алар: депутаттардын санын кыскартуу, эл менен мамлекеттин мамилесин кайтаруу, баш мыйзамдарга өзгөртүү киргизүү менен системаны ыраатташтыруу. Ушул келген отургандар, жаштар, өспүрүмдөр, эжелер, жеңелер дегендей, карындаштар дегендей, ушу Жылдызыбыздын сөзүн кубаттап, эсен аман, тынч аман ушу шайлоодочу ушу ошол өзүнүн ушу чоң неме, аракети менен ушу жакшы жакшы жогорку добуштарды сан жагынан алганына биз тилектешпиз. Дагы Жылдызга чоң улуу узак өмүр, жакшы жакшы күндөрдү каалайбыз. Рахмат. Мекенчил партиясы деп.